Ассалам алейкум, Талас тургундары, урматтуу участок издеп жүргөн бир туугандар! Сиздер үчүн жаңы роддомдун жанынан ушул участокты, бош участокты тартып берем. Участок издеп жүргөндөр, бул видеону көрүңүздөр, дарегин айтам азыр. Туугандар, лайк басып коюңуздар. Сиздерге лайк басыш жеңил, бирок биз үчүн абдан маанилүү. Бизди лайк менен колдоп туруңуздар. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар, туугандар. Мынакей, дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги Оторбай көчөсү. Оторбай көчөсү менен, мындайча айтканда, Оторбай көчөсүнүн этеги Мунира Куренкеева менен кирип келгенде дагы, эң Оторбай көчөгө келип, күн батышка кайрылганда эле 100 метрден кийин мына ушул сол жак бетте эки участок бар экен. Бул жерде ушунун күн чыгыш жак бетиндегиси 20га 30 болгон 6 сотых пустой участок сатыкка чыкты, туугандар. Участок издегендер, шашылыңдар, баасы арзан айтып атат. Кимге эгер участок кызыктырган болсо, төмөндөгү номерге чалыңыздар. Мынакей, туугандар, ким эгер участок издеп жүргөн жакындарыңыздар болсо дагы, бөлүшүп коюңуздар. Көчөсүн да тартып берип коеюн. Туугандар, бул жер городской очистной сооружениянын жанында, бирок жыт чыгат деп ойлобоңуздар. Мен азыр жаңы эле кошуналар менен сүйлөштүм. Бул жер жыттанбайбы десем, жок дейт. Анткени шамал батыштан чыгышка урганына байланыштуу бул шамал нары айдап кетет, биз жака урбайт деп жатат да. Буну да эске алып коюңуздар, а то көп кимдер очистнойдун жаны экен деп ар кандай ойлонушу мүмкүн.